алейкум мекендештер. Баарыңыздарга чоң салам. Мен азыр Кентукки штатындамын. Кечки саат 5-6 болуп калды. Түн ортосунда 3-тө туруп алып, Вирджиния деген штатка жүк жеткириш керек эртең мененкиге. Айтып койчу нерсе бар. Кудай буйрса, Кыргызстандан биздин айымдар, мырзалар Америкага келип кийин тракта иштеп калса, ошо трак айдаган айымдардын, мырзалардын бир минус болот аларга. Уйку маселеси боюнча. Биз бир убакта уктабайбыз, мен 2 жумага кетем иштегени. Бир убакта эч качан уктабайм да. Кээде түн ортосунда 2-де укташ керек болуп калат. Кээде эртең менен саат 6-да укташ керек болуп калат. Кээде кечки саат 10-да укташ керек болуп калат. Ошондой режим бузулат да, уйку режими. А үйгө барганда кечки саат 10-да жатасың, эртең менен саат 9-да турасың. Күн сайын ошентип кайталанганда уйку жакшы болот да. Анан ар кайсы убакта уктаганда абдан оор болуп калат. Мага азыр укташ керек, уйкум жакшы келбей атат да. Зато түнкү саат 3-тө туруп алып, кайра жолго чыгыш керек. Күндүз уктайын десең уйку келбейт. Кечинде уйкуң келгенде жолго чыгыш керек болот. Ошондой бүгүн Америкада 16 июль, Кудай буйрса эртең 17 июльда биздин каналдын ачылганына 4 ай болот. 4 айдын ичинде 111 видео коюп турмун каналга. Ошо кыргыз элине, мекендештерге Америка боюнча Американы тааныштырып, шаарларын көрсөтүп, кызык нерселерди айтып берип, анан англис тилинде баштадык. Өткөндө 1-чи сабак болгон, бүгүн 2-чи сабакты кылабыз, улантабыз. Көп катталуучуларыбыз жакшы комменттерди жазып атышат. Улантыш керек, англис тилин үйрөнөбүз деп. Бир 3-4 катталуучубуз англисчеде жазыптыр да, жоопторду. Малатсы деп атам. Анча-мынча ката бар экен. Эми каталарды Кудай буйрса оңдойбуз. Мен дагы профессиональный мугалим болбогондуктан мен дагы ката кетиришим мүмкүн. Мен ката кетирсем, сиздер оңдоңуздар, сиздер ката кетирсеңиздер, мен оңдойн. Ошентип англис тилде уланта берсек, 2-3 айдан кийин результат болот. Ошо 4 ай болот эртең. Эртең Кудай буйрса оюндун жыйынтыгын чыгаралы, жеңүүчүбүзгө 4250 сомду берели уткан жеңүүчүбүзгө. Сиздерге чоң рахмат. Азыр каналда 844 катталуучу болуптур. Сиздер болбосоңуз бул видеолор чыкпайт болчу. Ошо сиздер болгон үчүн, силер көрүп, оюңарды жазып аткан үчүн видеолор чыгып атат деп ойлойм. Сиздерге абдан ыраазымын. Дагы көбөйө берели, канчалык көп мекендештерибиз каналга жазылса, алардын баары Америка боюнча маалыматтарды алып турушат да. Анан сабактын астында кичине тамаша кылып, анча-мынча TikTok кылып коелубу? Мен сабак бүткөндөн кийин сиздерден суранып атам да, мону кайталап коюңуздар, күнүгө бир 10-15 эле мүнөт, көп убакыттын кереги жок, кайталап коюңуздар деп мен сизден сураныш жасап атам. Ошо суранышты аткарбасаңыздар, Азырет Осмонов деген биздин кыргыздын блогери бар го. Ошол Анжелика Ырчык айткандай 2 коюп коем. Анан экинчи жолу көңүл бурбасаңыздар англис тилге, окубасаңыздар, анда айла жок, чык эшикке деп айтышка туура келет да. Ушундай кичинекей TikTok болду. Достор, анда экинчи сабак башталат. Мен бир доска аздык кылып, бүгүн Walmart деген супермаркеттен токтоп экинчи досканы алып койдум да. А может дагы бир доска алыш керек, 3 доска болсо аябай удобный болот экен да.
Анан акырындан сөз жаттатабыз. Мен сиздерге бир кичинекей историяны айтып коеюн. Мен бир орус киши менен иштеп калгам. Америкада 20 жылдан бери жашайт экен. Ошонун тууганы бир аял киши Россиядан грин карта утуп алып Америкага келиптир. Мен башында 2013-жылы келгенде лестница жасап бир шапта иштеп калгам да, орустар менен. Ошол айтып берип атпайбы? Ошо тууганым келди дейт. Англисче сүйлөбөйт экен дейт, такыр. Жанында мындай калың бир словарь бар экен дейт. Баягы англис тили анан орусчага которо турган словарь. Ичинде 5000 сөз бар экен дейт. Анан мен китебин кармап, кызыгып, андан сурасам, китептерди ачып. Бир англисче сөздү айтсам, орусча айтып атат дейт. Орусча айтсам, англисче айтып атат дейт. Анан кызыгып кечке отурдук дейт. 1-2 саат отурдук дейт. Ошо китептеги 5000 сөздү жаттап алыптыр. Орусчасындагы, англисчесиндагы. Бирок сүйлөм түзчү, мону айтчы десең, бир кичинекей бир биз азыр биринчи сабакты өтпөдүкпү? I see деп, мен көрүп атам. Сен көрөсүңбү? Мен көрбөйм деп. Мен көргөн эмесмин деп. Ошондой эки сөздөн турган сүйлөмдү да түзө албайт экен да. Анан аябай таң калгам дейт. Ошон үчүн 5000 сөздү жаттап бир сүйлөм түзө албасаң, анын эмне кереги бар? Андан көрөк бир 200-300 сөздү бил дагы, сүйлөмдү түзгөндү билсең, абдан сонун нерсе да. Мындай айтканда, өткөндөгү эле таблица. Өткөндөгү таблица, ушул таблица англис тилине абдан керек. Фундамент деп айтканбыз да өткөндөчү. Дагы бир сыйра түшүндүрүп коеюн. Бул паласа суроо, экинчи паласа аныктоо. Мен көргөм, мен көрөм. Мен көрдүм дегендей. А бул үчүнчү паласа жокко чыгаруу. Мен көрбөйм, мен көргөн жокмун деп бая жокко чыгарабыз да. А бул үстүңкү паласа болсо келечек, боло турган учур. Ортоңкусу болсо азыркы учур, ылдыйкысы болсо өткөн учур. Достор, азыр бир глаголду алып туруп, see деген англисче сөз, көрүү. Ошого пример келтирип көрөлү, бир сыйра тегеретип көрөлү. Бул деген эки сөздөн эле турган азыр сөздөрдү, сүйлөмдөрдү түзүп атабыз да. Так, бул жерден баштасак, I see болот. Мен көрүп атам. Сен көрүп атасың. You see болот. Анан өткөндө айткандай, he менен she'ге, орусча айтканда он анага, аягына s кошулат. Ошону эстеп калыш керек да ушул жерде. Sees болуп калат. He sees, she sees. Ал көрүп атат, бул мырза көрүп атат, бул айым көрүп атат. Анан бул жерди алсак, мен көрбөйм. I will not дегенди жазганбыз. Бул жерде эчтеке өзгөрбөйт, ата тоштор өзгөрбөйт. Ушул эле кетет. I will not see. Мен көрбөйм. You will not see. Ал көрбөйт. We will not see. Биз көрбөйбүз. They will not see. Алар көрбөйт. Бул жерге болсо аныктама will деген жазылат. Will see. Бул ноту жок. Бул жокко чыгаруу да. Бул болсо аныктама. Келечектеги аныктама. I will see. Мен көрөм. You will see. Сен көрөсүң. He will see. Ал көрөт. Ал мырза көрөт. She will see. Ал көрөт. Ал айым көрөт. We will see. Биз көрөбүз. They will see. Алар көрөт. Анан кайсыл жерге өтсөк? Бул жак өтөлү. Мен көрбөйм. Мен көрбөй элем деген сөз да.
Мияка don't кетет. Don't. I don't see. Мен көрбөй элем. You don't see. Сен көрбөй элесиң. Анан he менен she'ни өткөндө айтпадык беле, особый депчи. Ушуларга мияка doesn't кетет. Doesn't. He doesn't see. Ал көрбөй эле, ал мырза көрбөй эле. She doesn't see. Ал айым көрбөй эле. А we зейге I you да эле don't кетет. We don't see. Биз көрбөй элебиз. They don't see. Алар көрбөй эле. Анан суроо бергенде өткөндө түшүндүрүп айткандай, I you we theyге do кетет. Мияка do. А he менен she'ге азыркы учурда суроо бергенде does кетет. Do I see? Мен көрүп атамбы? Do you see? Сен көрүп атасыңбы? Does he see? Ал көрүп атабы? Ал мырза көрүп атабы? Does she see? Ал айым көрүп атабы? Do we see? Биз көрүп атабызбы? Do they see? Алар көрүп атабы? Бул жакта болсо суроо экен, өткөн чактыкы did деген дасына кошобуз. Эчтеке өзгөрбөйт, бардыгына did кете берет. Бардыгына did кете берет. Did I see? Мен көргөнбүнбү? Did you see? Сен көргөнсүңбү? Өткөн чак жөнүндө сөз болот атат. Did he see? Did she see? Did we see? Биз көргөнбүзбү? Did they see? Алар көргөнбү? Өткөн чактын суроосу. Бул жакта болсо өткөн чактын жокко чыгаруусу. Анан мен өткөн биринчи сабакта минтип жазгамда I did not see. Мен көргөн эмесмин. I did not see. You did not see деп. Бирок Америкада didn't деп айтылат да. Мен өткөндө did not деп туруп, бирок башкача окуй берип турдум да. Мындай болот. Didn't. I didn't see. Мен көргөн эмесмин. You didn't see. Сен көргөн эмессиң. He didn't see. Ал көргөн эмес. We didn't see. Биз көргөн эмеспиз. They didn't see. Алар көргөн эмес. Так, баарын бүттүк. Буякта эки клетка калды. Келечекте боло турган учурда суроо бергенде могу will астыга чыгат деп айтканбыз. Will see. Will I see? Мен көрөмбү? Will you see? Сен көрөсүңбү? Келечекте. Will he see? Ал көрөбү? Will we see? Биз көрөбүзбү? Will they see? Алар көрөбү? Көрдүңүздөрбү? Бул see деген көрүү этиш да, глагол орусча айтканда. Бул жакта да see, бул жакта бардык жерде see. Бирок могул эле особый квадрат. Ушул особый квадрат өткөн чакты ооба деп аныктама берип атканда see болбойт. See болбойт. So болуп калат да. I saw. Мен көргөм. You saw. Сен көргөнсүң. He saw. Ал көргөн. We saw. Биз көргөнбүз. They saw. Алар көргөн. Анткени англис тилинде могу глагол көрөм, угам, ичем, ачам, жабам, барам, келем дегендер экиге бөлүнөт.
Баягы орусча айтканда правильный глагол деп коет, анан неправильный глагол деп коет. Кыргызча айтканда туура этиш, туура эмес этиш деп. Могу си деген сөз туура эмес этишке кирет да. Ошон үчүн бардык жерде си болот дагы ушул аныктаманын өткөн чагында мен көргөм деген жака I see деп айтпайбыз. I saw деп айтабыз. Анан кийинки сабактарда ушундай этиштер менен таанышабыз. Булар деген барам, келем, көрөм, билем, сатып алам деген шыл көп этиштер бар англис тилинде. Ошону эмнеге жасап койгонун баягы түшүнбөсүн ушундай эле кылып койбой деп көп кишилер ойлошот да, баягы кичине оорураак кылып коюптур деп. Мына бардык жерде си ушул эле жерге келгенде so болуп калат. Come деген келем деген. I come, мен келем деген сөз да. Мына come деген сөз. Бул жакта да come болот, бул жакта да come болот, бул жакта come, бул жакта come, бул жакта come, бул жакта come, анан как раз ушул жерге келгенде came болуп калат да. Came болуп калат. Муну кийинчерээк түшүнөсүңөр. Убагы келгенде. Ошондой достор. Бул схема абдан жөнөкөй схема болуп атат. Эки эле сөздөн туруп атат. Мен көрөм, мен тамак ичем, мен тамак ичпейм, мен тамак ичкем. Сен тамак ичтиң беле? Сен тамак ичесиңби? Кудай буйрса, сен тамак ичесиңби? Сен тамак ичип атасыңбы деген жөнөкөй да. Азыр биз комбинацияны кичине чоңойтуш үчүн мен экинчи доскага жазып койгом да. Муякта I, you, he, she, we, they дегенди муяка жазып койдум да. Бул деген ким деген суроого жооп берет да. Ким деген суроого жооп берет. I баягы бул окулушун жазып койдум. Муякта кичине you дегенде кичинекей у бар, у болот болуш керек да. You. Бул ким деген суроого жооп берет. I мен орусча я болот. You сен, сиз. Орусчасы вы, ты болот да. Анан he деген окулушу ал болот кыргызча. Орусча он, she деген орусча ана, we деген окулушу биз болобуз, they деген окулушу алар болот да. Ушул 6 сөздү сиздер жаттадыңыздар. Эми ушу 6 сөздүн 6 братчикасы бар да, иниси бар. Андан кийин сестренкасы бар, 6 сестренкасы бар. Азыр ошо инилерин жаттайлы. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Анан сестренкаларын, карындаштарын дагы бир башка сабакта жаттайлы. Биз деген мону кичине чоңойтуш керек болот атпайбы? Бул суроо өйрөтөбүз. Сен will you see? Сен көрүп атасыңбы? Кимди көрүп атасың? Ошону улантыш керек болот атат да бизге. Азыр кичине сөздү чоңойтуш керек болот атат. Сен аларды сен көрөсүңбү деп атат. Сен аларды көрөсүңбү? Же сен мени көрөсүңбү? Же сен бизди көрөсүңбү деп муяка дагы сөздү кичине чоңойтуш керек болот атат да. Ошон үчүн бул ким деген суроого жооп берсе, мо I, you, he дегендер ким деген суроого жооп берсе, азыр биз ким менен, кимден, кимге, кимди деген суроолорго жооп бере турган ушулардын экинчи сөзүн мияка жазып койдук да. Негиз алганда мындай болот да. I, me, my. You, your. He, him, his. She, her, her. We, us, our. They, them, their. Biz azыр үчүнчүсүн карабай элебиз. Үчүнчүсү кимдики деген суроого жооп берет да. Кимдики? Ким дики. Кимдики деген үчүнчү жагын азырынча карабайбыз. Кимдики? Меники. Кимдики? Сеники. Кимдики? Аныкы. Кимдики? Биздики.
Кимдики? Алардыкы. Кимдин машинасы? Алардын машинасы. Кимдин сумкасы? Анын сумкасы деген суроого жооп бере турган ким? Кимдики дегенди кийинки сабакта карайбыз. Азыр мындай болот да. I, me. Мен окулушун жазып койдум. I, me. You, he, him. She, her. We, us. They, them. Буяка кимге, кимди, ким менен, кимден деген. Азыр мен сиздерге түшүнүктүү болот. Азыр буяктан суроо беребиз. Will you see? Аларды дегенде, they дегенде them. Буяка them деп жазабыз. Улантып. Мына бирөө сиздерге суроо берип атат да. Келечектин суроосун берип атат. Will you see them? Сен аларды көрөсүңбү? Көрдүңөрбү? Уже комбинация чоңоюп атат. Уже 2 сөздөн 3 сөзгө айланып атат. Ушул 6 сөздүн жардамы менен. Will you see them? Сен аларды Кудай буйруса көрөсүңбү? Мияктан жоопту азыр уже улантабыз. I will see them. Мен аларды көрөм. Көрдүңөрбү? Мен аларды көрөм. Уже сөз узунураак болуп атат. Will you see them? Сен аларды көрөсүңбү? I will not see them. Мен аларды көрбөйм. Will not. Мен аларды көрбөйм. Мына сөз уланып атат да, узунураак болуп атат. Кайра эле ушул суроону берели. Will you see them? I see them. Мияка кошсок, мен аларды көрүп атам. Азыркы учурда, азыркы учурдун суроосу, аныктамасы жокко чыгаруу. Will you see them? Сен аларды көрөсүңбү? Мен азыр. I see them. Мен аларды көрүп атам. Азыркы моментте. Же болбосо I don't see them. Мен аларды көрбөй атам. Макул, өткөн чакка түшөлү. Ушул эле суроону берели. Will you see them? Сен аларды көрөсүңбү? Өткөн чак менен жооп беребиз. I didn't see them. Мен аларды көргөн эмесмин. Жокко чыгаруу өткөн чак. Ушул жер болот. I didn't see them. Мен аларды көргөн эмесмин. Же болосо мына аныктаманын өткөн чагына. Ооба мен көргөм деген мындай болот да. I see болбойт, жана мен түшүндүрүп айткандай. Бардык жерде see, как раз ушул клетканын ичинде I saw them болот. Му азыр кемди өчүрүп туралы. I saw them. Мен аларды көргөм. Will you see them? Сен аларды көрөсүңбү? I saw them. Мен аларды көргөм. Так, мындай кылалы анда. Өткөн чак менен суроо берели. Them дегенди, мияктан them, аларды кимге эметип коелу? Him, он деген, ал дегенге азыр ушуну пример келтиребиз. Him дегенди. Орусча он болот да. Кимди? Аны. Кого?
мына кимди деп жазылып турат. Кого орусча суралганда кого? Его. Его деген. Его, аны деген сөздү азыр кошобуз ушул жака. Him деген сөз. Did you see him? Өткөн чактын суроосу. Сен аны көрдүң беле? Суроо бергенде азыр жооп беребиз. Бул жак менен жооп берели. I saw him. Мен аны көргөм. Мен ал мырзаны көргөм. Did you see him? Сен аны көрдүң беле? Ал мырзаны көрдүң беле? Азыр мындай жооп берсек болот. Келе турган чак менен жооп беребиз. Келечектин аныктамасы менен жооп беребиз. I will see him. Мен аны көрөм. Кудай буйруса келечекте көрөбүз. Же болбосо могу жокко чыгар менен. Азыр мону алып атабыз да. He деген. Он дегенди. Ал дегенди. Мияктан суроо берип атабыз. Did you see him? Сен аны көрдүң беле мурда? I don't see him. Бул азыркы жак менен. Мен аны көрбөй атам. Мен аны көрбөй атам болуп калат. Так, башка жакка дагы бир пример келтирип көрөлү. Мояк менен азыркы чактын суроосу менен ана деген she, ана х болот да, х. Ошону азыр көрдүң беле деп сурайбыз. Мояка алар дегенди макул эметели. Мояка мына do them see х болот, х. Мына сөз уланды. Ичине узунураак болуп калды. Азыр мына суроо беребиз. Do them see her? Алар аны көрүп атабы азыркы учурда? Алар аны, ал айымды көрүп атабы? Жооп беребиз. They don't see her. Алар аны көрбөйле азыркы учурда. Жокко чыгарып атабыз. Алар аны көрбөйле. Көрүп аткан болсо do they see her? Алар аны көрүп атабы? They see her. They see her. Алар аны көрүп атат. Алар айымды көрүп атат. Дагы бир жолу пример келтирип коелу. Do they see her? They didn't see her. Алар аны көргөн эмес. Didn't деген өткөн чактын жокко чыгаруусу. Алар аны, ал айымды, х, көргөн эмес. Ушинтип анан англис тил акырындан эмедет да, чоңоёт. Ошон үчүн азыр биз түшүнгөн нерсе эмне? Сиздер биринчи сабакта му 6 сөздү жаттагансыздар. Ошого дагы 6 сөз кошуп атабыз.
кийинки сабактарда дагы 6 сөз кошобуз. Бул ким деген суроого жооп берген ата-тоштор. А бул алтоо болсо ким менен, кимге, кимден, кимди деген суроого жооп берген булардын экинчи сөздөрү. Үчүнчү сөздөрү бар. Кимдики деген суроого жооп бере турган. Меники, аныкы, сеники, биздики, алардыкы деген. Дагы бир пример келтирип коелу. Мондай болот атпайбы? Си деген мен көрөм, мен көрүп атам, мен көрбөйм. Сен көрөсүңбү? Сен көрүп атасыңбы? Сен көргөнсүңбү? Мен көргөм. Мен көргөн эмесмин. Мо синин бүт бары көрдүңөр. Бардык жерде си деп жазылат да, могул эле 1 квадратта соу деп жазылат. Өткөн учурдун аныктамасы. Ошого окшош эле meet дегенди азыр пример келтирип көрөлү. Meet деген бул таанышуу же кезигүү да. Meet деген мондай жазылат. Азыр момо синин ордуна meet деп жазып коеюн. Meet деген таанышуу же кезигүү. Nice to meet you деп атпайбы ошондойчу. Nice to meet you. Мен таанышканыма, кезиккениме абдан кубанычтамын. I have to meet her. Мен аны тосуп алышым керек. Же кезигишим керек деген сыяктуу да. Азыр мо meet мондай болот да. Meet. Мо силерди өчүрүп туруп, азыр meet деп жазабыз. Meet. Анан ушуга дагы бир сыйра пример келтирип коелу. Мо силерди алып салабыз. Азыр мо үстүндөгү үчөөнү алып салдык. Мына meet деп жаздык. Meet. А могу жерге келгенде сразу эле жазып айтып коеюн. Meet. Бардык жерде meet болот дагы, моякта келгенде met болуп калат. Бир иси түшүп калат. Met болуп калат. Бул дагы таанышуу, кезигүү, бул дагы неправильный глагол, этиштин туура эмеси да. Биз биринчи сабакта өткөн этиштер work деген эмени өткөнбүз. Сөздү жаттаганбыз. Молардан тышкары биз эмнелерди жаттадык? Work дегенди жаттадык. Иш, жумуш. Бул туура этиш. Мен иштейм. Ал иштейт деген. Work деген бул туура этиш. Андан кийин live дегенди жаттаганбыз. Жашайм деген. Мен Москвада жашайм, мен Бишкекте жашайм. I live in Bishkek. I live in the United States дегендей. Андан кийин love дегенди пример келтиргенбиз. Love деген бул деген жакшы көрөм же сүйөм деген. Ошон үчүн деген I love you. I love you. Мен сени жакшы көрөм. Же болсо he эркек жигит айымды. He loves аягында he менен she'ге эс келет да. He loves she болбойт да. Кимди? Кимди деген бар. H болот. Ошондо ал жигит айымды жакшы көрөт. Он любит её. He loves her болуп калат да. Көрдүңөрбү? Ушул могу 6 сөз сөздү улантканга керек, узартканга керек. Комбинацияны чоңойтконго керек. Кайра кезигүүгө келели, meetке келели. Так. Бизден бир катталышуу суранды эле. Көп катуу кетпегиле. Эгер аябай катуу кетип калсаңар, мен жаңы үйрөнүп, жакшы түшүнбөй атам, башым айланып калат деп. Ошо биздин катталышуун уже башы айлана баштады болуш керек. Эми кичине чыдайлы. Бүттү ушу менен бүтүрөлү, а то көп информация болуп кетет. Ушул эле таблицага биринчи сабакта өткөн. Дагы 6 сөз коштук. Анан дагы 1-2 глаголду кошуп атабыз. Анан бүгүн түшүндүк, что американский глаголдордо неправильный глагол, анан правильный болот.
правильныйлар ошончо эле кылат, а неправильный бардык жерде бирдей жазылат да, могу өткөн чактын аныктамасында өзгөрүлөт. Ошон үчүн бардык жакта 2 и менен мид болот да, муяка келгенде мет болуп калат. Азыр мына суроо жанагы эле суроо берип коем. Суроону берип коебуз да. Will you meet them? Сен алар менен кезигесиңби? Же сен алар менен таанышасыңбы? Суроого жооп кылалы. I will not meet them. Мен алар менен кезикпейм. Келечектин жокко чыгаруусу. Will you meet them? I will not them. Will you meet them? I will meet them. Сен алар менен кезигесиңби? Мен алар менен кезигем. Келечекте, эртең бүрсү күнү. Мен алар менен кезикпейм. Анан кийинки сабактарда да убакытты кошобуз. Убакыттарды аябай керек да, убакытты дагы суроолорду кошобуз, анан убакыттарды кошобуз. Мыякта деген, например, кийинки сабакта мындай болот да. When will you meet them? Сен качан алар менен кезигесиң келечекте? I will meet them tomorrow. Мен алар менен эртең кезигем. Tomorrow деген эртең деген сөз. Yesterday болсо көчө деген сөз. Жоса next month деп койсок. When will you meet them? Сен качан алар менен кезигесиң? I will meet him next month. Мен алар менен кийинки айда кезигем. Ошо сыяктуу болот да. Азыр мен акырындан баарына жетебиз. Бул деген эң простой болуп атат да. Анан митти муяка жазып көрөлү азыр. Азыр митти тегеретели да, ошо менен сабакты бүтүрөлү. Ато башыбыз айланып кетет, достор. Намо митти эметели. You эмес, например, мияка жылдыралычы, анда башка сөзгө жылдыралы. Meet, him болот экен да, him деп коелу. Did we meet him? Biz аларды, biz ага кезиктик беле? Did we meet him? Him деген ал болуп атпайбы? Аны менен болуп калат да, жигит менен. Biz аны менен кезиктик беле? Анан мына как раз могу жерге келгенде we met him. Biz аны менен кезиккенбиз өткөн чакта. Анан бул жакта болсо кезиккен эмеспиз деген, өткөн чактын кезиккен эмеспиз дегени мен да кичине чарчап атамбы, эмне болуп атам, чалдырай баштадым. We didn't мо син ордуна meet дегенди жазабыз. Meet хө болуп калыптыр, макул. Анда могактан деген суроону хө деп беребиз да. Хө. Did we meet хө? Биз аны менен, ал айым менен кезиктик беле? We didn't meet хө. Биз аны менен кезиккен эмеспиз. Өткөн чактын жокко чыгаруусу. Биз ал айым менен кезиккен эмеспиз. Ошон үчүн айым, мырза, биз деп ошентип мына 6 сөз дагы коштук. Мына сөзүбүз кичине узара баштады. Эми өзүңүздөр деле ушу көргөн видеону карап берсире. Анан мояка глаголду коюп, анан тегеретишиңер керек да. Мындай болуп калат да, анан силер деген кайталашыңар керек. Силер деген могу таблицаны автоматическийге жеткизишиңер керек да. Силерди деген любой жерден ойготуп, уктап аткан кезиңерден силерди ойготуп туруп, любой нерсени айтканда, силер чакылдатып айтканда, кийин могу ойлонбошуңар керек да. Достор, баягы информация көп болуп кетти окшойт. Биздин мекендештер жаңы үйрөнүп келаткандар кыйналып калат. Ошон үчүн ушу менен токтотолу.
Азыр ошо экинчи сабак боюнча итокту чыгарып коелу. Биз эмне кылдык? Кыскача түшүндүрүп коеюн. Биз мурда эки гана сөздөн турган сүйлөм түзүп атканбыз. Азыр кичине сүйлөмдү кичине узарттык. Могу 6 сөздү кошуп. Ошон үчүн баарын акырындан кылалы. Акырындан англисчени үйрөнөлү, шашпай. Ато катуураак шашып кетсек, биздин кээ бир жарандарыбыз артта калып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн биз бул сабактын итогу мындай болду да. I see. Же болбосо you see. Биз биринчи сабакты ушундайларды өткөнбүз да. Кыскача эле. Же болбосо he ал көргөн эмес. Ушундай кыскача эле сөздөрдү түзгөнбүз да. Бүгүн ошого мо 6 эле сөздү кошуп койдук да. Кичине комбинацияны узартып койдук. Мындай болуп калды да. Will you see them? Мына мо бир сөздү кошуп койдук. Мо 6 сөздүн. Сен аларды көрөсүңбү? Биз мурда сен көрөсүңбү деп атканбыз биринчи сабакта. Азыр экинчи сабакта сен Кудай буйрса аларды көрөсүңбү деп калдык да. Же болбосо минтип коелу. Биз we didn't see him деп коелу. Аны деп коелу. Him. Биз биринчи сабакта we didn't see деп эле эметкенбиз да. Биз көргөн эмеспиз деп. Кимди көргөн эмеспиз? Азыркы экинчи сабакта коштук. We didn't see him. Биз аны көргөн эмеспиз деп. Ошол эле болду. Андан кийин глаголдордун экиге бөлүнүшүн түшүндүк да. Мына глаголдор work, live, love, жакшы көрөм, ачам, жабам деген, open, жабам деген close. Мындай болуп калат да. I open. You close. Мен ачам, сен жабасың. Могу глаголдор, бул правильный глаголдор. Могу окшогон кийин өтөбүз. Көп глаголдор бар, бизге аябай керектүү. See деген. Көрөм деген. Же болбосо кезигем, таанышам деген, meet деген. Ошо meet деген жанагы өткөн чактын аныктамасында met болуп калат. See болсо бардык жерде see, анан өткөн чактын аныктамасында so болуп калат. Ошону дагы кийинки 3-4 сабактарда өтөбүз. Анда ушуну менен коштошолу, достор. Баарыңыздарга ден соолук, аманчылык, англис тилин үйрөнгүлө. Мен да профессиональный мугалим болбогондуктан өзүм кандай түшүнсөм, кандай өзүм мурда окусам, ошолорду сиздерге айтып берип атам да. Сиз билбейм, азырынча баары эле сонун атат. Ушул сабактан кийин кандай ойлор келет экен жазыңыздар. Кудай буйрса эртең 17-июль, эртең бүрсү күнү оюндун итогун чыгарабыз. Жеңүүчүбүздү куттуктайбыз. Кийинки видеого чейин сак саламатта болуңуздар. Азыр мен ушул сабактын видеосунан кийин дагы бир кыскача видео коюп коем. Мен деген Нью-Йорк штатынан, ушул Кентукки штатына жүк алып келгем. Эмне жүк десеңер,
ошол видеодон көрөсүздөр. Америкада мусордун бүт баары ташталат. Алардын баарын жыйнап барып атайын бир заводко алып барат. Ошол жактан темиринге, пластмассасын пластмасса, калайын калайга, кардонун кардонго бөлүп, кайра ошолордон продукт чыгарат. Америкада бир дагы мусор свалкага кетпейт, кайра иштетилип чыгат. Кичине химический эле жүктөр, мен дагы ташып калгам анча-мынча химический жүктөрдү. Ошо тоолорго апарып туруп атайын көмгөн жерлер бар, ошол жака көмүшөт. Ата калган могу бытовой мусордун бүт баары иштелет. Ошол видеону көрүп коюңуздар. Анан кийинки 3-чү англис тили сабагынан кезиккенге чейин, оюндун жеңүүчүсүн тандап видео чыкканга чейин сак саламатта болуңуздар. Азыр биз ичип жүргөн Coca-Cola, Pepsi-Cola, ар кандай алюминиевыйдан, калайдан жасалган банкалардын бүт баары мусорго кеткенде атайын чогултулуп келип, ушундай пресстелип, анан заводко жиберилет да. Заводко жеткенде мындай калай материалдар кайра жаңы банка болуп чыгат да. Анан ичине соктор куюлуп, кайра магазиндерге таралат. Азыр мен сиздерге көрсөтөм. Атайын ушундай жерге келдим. Азыр Нью-Йорк штатынан мен ушундай калайдан пресстелген жүктөрдү алып алып, Кентукки штатына кетем да. Мына бул жакта көрүп атабыз, пластмасса идиштер. Бүт баары мусорга салынат. Элдер мусорго кыргытканда булар атайын бир цехке келип, бөлүнүп, пластмассасы пластмасса, калайы калай, темири болуп бөлүнүп, анан ушинтип пресстелип, анан заводдорго жиберилет, достор. Мына бул даяр банкалар экен. Заводдорго барып, ичине энергетик куюлат экен, буга манго дейт. Тигине Coca-Cola'nын банкалары. Үстүндө дагы бир сок, блюбери дейт го. Дагы бир сокко даярылган калай идиштер экен да. Карагылачы, эмне деген банкалар мусорга кеткенден чогулуп, кайра пресстелип, заводдорго жиберилип, ошентип айланып турат да. Мына бул жакта жалаң пластмассалар экен. Салафан, пластмасса, пластмассовый банкалар жүрөт. Салафановый пакеттер жүрөт. Ушулардын баары кайра эритилет. Мына отходко кеткен нерседен кайра продукция чыгарып атат да Америка. Ошону биз дагы үйрөнүшүбүз керек. Кыргызстанда да тазалыкты бир чети тазалык сатылат, экинчиден бул даяр материал болуп калат. Мына Тайттын кир жууган средствосунун идиш экен. Мыякта мына баклажка, ар кандай, мына мыякта дөңгөлөк жүрөт, пластмассадан жасалган. Мына боолардын баары пластмасса экен.
Достор. Мына пластмассалар, аблар болсо калай идиштер. Бул мини заводта дагы мусор обработка кылган. Көбүнчөсү Мексикан балдар иштеткен да. Мына техникалары. Тиякта экскаватор иштеп атат. Тигил жерде мени кызыл машка күтүп турат. Кентуккини көздөй кетебиз деп. Мына достор, өнүккөн мамлекеттер ушинтип отходко кеткен нерселерди кайра обработка жасап, жаңы продукция чыгарып, булар дагы өзүнчө химический средстволор менен абдан тазаланат. Мен бул жака келсем, астында бир трак бар экен, ошол кеткенден кийин докко кой дейт, анан жүктү жүктөп беребиз дейт. Азыр ошо бул жакта иштеп аткан Мексикан балдарды дагы тартканга аракет кылам. Америкада ысык, мына машка 2 жума өчпөйт эмек. 2 жума мотор иштеп турат күнү түнү. Бир убакыт болгондо могу трейлердин үстүнө Кыргызстан деп чоң кылып жазайын деп атам. Дрон менен учурганда көп трактордун арасынан Кыргызстан көрүнүп турсын деп. Ушул трейлер полностью калайдан жасалган идиштерге, могул жерге чейин толот да, эшикке чейин келет. Анан Кентуккини көздөй жөнөйбүз, достор. Мына тиякта бир трак турат, ошол кеткенден кийин коем. Азыр достор, Мексикан балдарды сиздерге көрсөтөм, мыякта иштеп аткан.
Заводдун ичи ушундай экен. Достор, мына ичине де кирип чыктык. Жалаң Мексикан балдарды көрдүңүздөр. Негизи Мексикан балдар жумушка абдан тың болот, кумурскада эле иштешет да. Анан арасында нелегальный жүргөн мексиканецтер да бар да. Аларга аз төлөсө дагы иштей беришет. Мексикада абдан зарплата аз экен, айына 5-10 доллар тапса сүйүнүшөт экен да. Ошон үчүн буларга 40-50 доллар, жаңы келген балдарга 40-50 доллар берсе деле кумурскада иштеп жүрө беришет. Ошондой достор, азыр жүк алып жолго чыгалы.